Тышкы рынактарга туруктуу негизде жеткирилип келе жаткан Казакстандык өндүрүштөрдүн бири табигый бал, экологиялык таза өндүрүшкө айрыкча Кытай тараптан суроо талап жогору. Былтыр бул өлкөгө Чыгыш Казакстан облусунун Үржар районунан 50 тонна бал экспортолгон. Бул бал арычылык менен алектенүүгө болгон кызыгуунун өсүүсүнө түрткү берди. Былтыр райондо 230 тонна бал жыйналса, быйыл көрсөткүчтү 260 тоннага жеткирүү көздөлүүдө. Мамлекеттик колдоо да жыл сайын жогорулап жатат. 17-й год была желтая метка. 18-й год красная метка у нее должна быть. Бул чарбачылыкта бал арычылык үй-бүлөлүк кесипке айланган. Бал өндүрүү боюнча билимдер урпактан урпакка өткөрүлүп келет, дейт ага ине Николай жана Анатолий. Балчылык менен Украинадан Чыгыш Казакстанга жер которуп келишкен ата-бабалары алектенишкен. Обязательно покупать маток хороших, выводить. Милдеттүү түрдө асыл тукумдуу арыларды көбөйтүп чарбачылыктын өнүгүшүнө терең маани бербесе, мол түшүм алууга болбойт. Азыр акция мезгили. Астанага жарманкеге бара турган мезгил да жакындап калды. Астана тургундарына мыкты бал өндүрүштөрүнөн 1 тонна алып барууну көздөп жатабыз. Тонну мёда товарного. Балчылардын үй-бүлөсү акыркы жылдары асыл тукумдуу Карпат тукумдаш арыларды багып жүрүшөт. Орто эсеп менен жылына 25-30 тоннадан ашуун өндүрүш жыйналат. Эмгек өнүмдүүлүгүн арттыруу үчүн чет өлкөдөн атайын бал сыга турган орнотмо сатып алынды. Атайын кутуларга куя турган цех да ачышкан. Алар өндүрүштөрүн Кытай рыногуна чыгарууга кызыктар. Мы расширились. У нас мы в этом году уже до 500 семей расширились. Быйыл чарбачылыгыбызды кеңейтип дагы 500 уя коштук. Өлкөбүздө чакан жана орто бизнести өнүктүрүүгө зор маани берилип жаткан чакта менин өтүнүчүм Кытайга барып өндүрүштөрүбүздү сатууга шарттар түзүлсө. Документы на свободный вывоз в Китай. Кытай Калк Республикасынын бизге койган эрежесине сайкес жумуштар. Кытайдын койгон эрежелерине ылайык жумуштар жогорку деңгээлде аткарылууда. Бүгүнкү күндө район жогорудагы балчылекчилер палатасы менен түз иштеп жатабыз. Бул жумушту өзүбүз көзөмөлгө алып 2018 жылы 50-60 тоннадай Кытайга экспортко чыгарууну көздөп жатабыз. Бал өнүмүн Кытайга экспортко чыгарууга жоспарлап отурмуз. Бал өндүрүү менен алектенгендерге мамлекет тарабынан да жардам караштырылган. Мисалы, өткөн жылы район боюнча 11 миллион 600 миң тенге субсидия берилсе, быйыл 20 миллион тенгеден ашат деген божомол бар.